Саламатсыңарбы, урматтуу достор! Бизде, мынакей, мына келиндин аябай жакшы результаттары болду. Ошол менен бөлүшүп койсок деп чечтик. Мунун күйөөсүндө, азыр өзү бөлүшүп берсин, айтсаң, кандай результат, эмне болду? Бизде былтыры ошо сперма боюнча тапшырганда анализ 17% болгон. Ушун биз эми больницага деле көрүнгөн жокпуз, тааныштар аркылуу эле келип, бияктан ошо алоянын продукцияларын ичип баштады. 3 ай ичти, анан кайра ошо менен токтотуп салган. Кийин мына качан бир неделя болду, кайра дагы повторно анализ тапшырдык. Тапшырганда мунуку более менее былтыркыга караганда аябай результат сонун. Канча процент болуп калыптыр? Мында уже 50дөн өтүп калды да. 50дөн өйдө. Ооба, 50дөн өйдө өттү. Биз эч кандай ой, эмелерди колдонгон жокпуз, таблетка, дары мары болгон. Ушу алоянын Аржи плюсту, бул эмелерди, сокторун, БАДдарын кошуп ичип атты баарын. 3 ай катары токтоосуз ичти, результат жакшы. Уже дагы баштадык, мына буюрса, мында токтоосуз ичебиз го буюрса, ушул. Мынакей, мына Аржы, бул эмне кылат? Бул аябай кровообращение, мощный кровообращение кылат, иммунитетти көтөрөт, канды тазалайт. Особенно эркектерге дагы мына мужской потенцияны жакшы улучшать этет, себеби кровообращение мощный болот да. Жүрөккө дагы пайда, и в том числе и ошол мужской потенцияга да бул өтө чоң пайдасы бар. Также мынакей Арктическое море, бул омега-3, опять же, бул именно кандын структурасын тазалайт и ошондой эле бирге бул суставтарга, мээге, боорго дагы пайдасы бар и мужской потенцияга. А это джинчия, вот это тоже очень хороший витамин. Бул сильнейший антиоксидант, бунун составында женьшень бар, поэтому кайенский перец бар. Опять же, воспаленияларды жок кылат, суук өткөндөрдү, мужской потенцияны улучшать этет. И вот спермоподвижности слабый болсо дагы, именно вот этот витамин тоже хорошо помогает. И, конечно же, Виталайз мужской деген. Азыр көптөгөн эркектер ушундай проблема болуп атат, мисалы, простатит болуп, быстрая эрекция или потенция слабая, или же спермасында процентность, подвижность очень слабая, низкая болуп кетет да. Вот ошолорго мынакей комплекс витаминов, это все натуральное, эч кандай химикат кошулган эмес, баардыгы натуральный, ушунчалык запатентованный нерселер кошулган, витаминдер кошулган. Ошондуктан эркек балдарга бул өтө сонун жардам берет. Конечно же, ушунун баардыгын сок алоэ менен ичиш керек, потому что организмди бул 100% организмди тазалайт, клеткаларды обновлять этет и ушул витаминдерди батыраак, тезирээк иштегенге тез жардам берет.